Assalamu alaikum урматтуу көрүүчүлөр. Мен азыр менин программасынын башкача бир жагдайын сиздерге көрсөтөйүн деп турам. Себеп дегенде энелер аталардын жолугушуусу болгондагы 50-51, 52 жылкы аталардын энелердин жолугушуусун сиздерге мен тартуулап беремин азыр. 3 күн бою ушул Ош шаарында бири-бири менен жолугушуп, бири-бирине болгон сагынычын, кусалыгын жазып бүтө албаган энелердин көрүнүшүн, сүйүнүчтөрүн, курсанчылыктарды сиздерге тартып өтөмүн. Байкап туруңуздар. Атамдан мына Кудай буйрса канча жашка чыктыңыздар жалпы? 70, 71, 72 аралаш, 70, 71. 71 жылкы выпуска. Кайсы жерде окугансыздар? Кайсы? Шакафтар мектебинде. Şu атайын Шакафтар орто мектеп болуп калабы, кандай болуп калат ошондо? Ленин атындагы орто мектеби. Мына ушул Ленинеден баштап береличи, мына ушул айтсаңыз, мына ушу жарым кылымда эмне өзгөрүптүр? Мына ушул жарым кылымда да бир жолугушуп, буга чейин эле жолуккансыздарбы? Ооба, 2-3 жол жолукканбыз. Азыр 70-ке таянатабыз. 3-чү жолугушубуз. Кудай буйрса дагы насип этсе, аман болсок дагы жолугушабыз. Аябай сонун өттү жолугушубуз. Бардыгыбыз бактылуу экенбиз, бири-бирибизди көрдүк. Али картайбайбыз, жакшы экенбиз. Жакшы. Рахмат балам. Жакшы. Ооба, айтсаңыз мына ушул кандай таасирленип атасыздар? Классташтарыңыз менен жолугуп алып. 10 класс бүткөн сыяктуу таасирленип атам. Бардыгы бала чакалы болгон, бардыгы менен жимиктанамчылар менен. Баягында эле бир уруш мындай тамашалашып эле кадимкидей эле ошентип жүрдүңүздөрбү? Аначы. Урушуп талашып жүрдүк. Кечинде да болду. Ооба, сизчи? Урушуу талашуудардын эси жок да бул. Жок, тамашалашып элесинде айтам. Эч качан бул унутулбайт. Ооба. 90 чыксаң баары ошо тамаша калбайт экен. Туура айтасыз. Мына ошол баары. Баягыдай бардыгы. Бардык эле баягыдай, Сиз кандай дейсиз? Ошо жолугушуу. Рахмат балам. Мына азыр кечинде өзүңдө бардың. Рахмат сени, энеңи сыйлап, бизди сыйлап барганыңа чоң рахмат балам. Биздин классташтарыбыздын алды Баткенден, Лейлектен, Сүкөлдөн, Жети Дуандын эмесинен чогулуп келишти. Кыздарыбыз турмушка чыккандары бар экен, аякта неберелери менен келишти. Күйөө балдары менен келишти. Рахмат балам, сага өмүрүң узак, ырыскың балант болсун. Баягы сен сураган суроого кече жаш баладай эле кыял экен бу. Кечинде да кичине күпүр болушуп кетти балдар. Таң атпай күпүр болуп аттык баранда. Азыр ажырашайлы десек дагы кой бербей, акыры мына Сулайман Тоосу келип Куран окуп, шияктан суранмай эми кайтышка аракет кылып атабыз балам. Эч ажыраша албай атасыздар. Ажырашка мүмкүнчүлүк болду. Ушундай үлгү болсун. Ооба, рахмат. Аксакал, мына ушул өзүңүз да бир пикир кошсоңуз, мына ушул азыр кандай таасирленип атасыз? Эң жакшы таасирленип атабыз. Биз мына 10 жылдан кийин дагы учурашып атабыз. Бардыгыбыз эмекенбиз. Бири-бирибизди сагынып калат экенбиз. Өзүбүздүн сагынычтарыбыз эми тарап, жакшына болуп
Азыр ошо. Эми дагы каалайбыз ушундай жолу себеби. Дагы Кудай буйрса 100 жашка чыкканда дагы 100 жашка чейин 60, 70, 80 ушул ар бир 10 жылда 5 жылда жолугуп туруңуздар, э? Biz janagında söyleydik de 2 adam kalganca joluguşabız. 2 адам калганча. Эне айтсаңыз, ушул кандай таасирленип атасыз эне ушул? Сиз каяктарга кетип калдыңыз эми ушул Шакаптардан чыккандан кийин? Турмуш менен ушул каяктарга кеттиңиз? Аксыда. Аксыда калдыңызбы? Ушул турган классташтарыңыз болобу? Ооба. Бул классташ интернатта жана бир туугандай болуп чоңойгонбуз. Бир казандан каша жеп. Ошон үчүн биздин сагынычыбыз, кубанычыбыз аябай жакшы. Энергия алдык. Картайганыбызды деле билбей жаш мезгилдей эле баягы жаш окуучулук күндөй болуп эле. Аркага бир 10 жылга аркага кеттиңиздерби жашарып? Жашадык. Кудай кааласа. Наракка кетип калдыңыздар, а наракка. Баары 50 жыл жашадык. Берки мектептерге салыштырганда интернатта окугандар ынтымактуу болот да. Мугалимдер да жакшы болгон, окуучулар да жакшы болгон. Ошол күндөрдү эскерип, баягы жакшы күндөрдү эскердик. 2 күн жакшы классташтарыбыздын балдары, сагышкан балдар, кыздары келип, сыйын көрсөтүп атты. Рахмат, ушунча болгонда. Рахмат. Балам. Аха. Болупту, рахмат. Дагы жолугабыз деп аракеттенип атабыз. Бул менин апам болот, мынакей. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, апа. Кандай таасирлендиңиз? Классташтарыңызды сагыныптырсызбы? Классташтарыңыз кандай болуп калыптыр азыр эми ушу өзүңүздүн оюңуз менен айтып бериңчи. Рахмат. Ушул классташтарымды көргөнүмө өтө кубанычтамын. Канча жылдан бери көрбөй. Кандай сонун Сулайман. Рахмат. Силер ушунчалык акыры уюштуруп, ушу баардыгыбыздын башыбызды бириктирген силерге рахмат. Кыздарга баардыгыбызга рахмат айтамын. Аман болгула, иши кылып тынч болгула, бала чакаңар менен. Рахмат. Мындай баланы тарбиялап өстүрдүм. Рахмат. Аркадагылар дагы берге четте калбай. Класс, аяштар болосуздарбы? Кана эже, кана бир. Андан калганы бол. Бир өзүңүз бир жашнакай бир калоо тилектерди айтып койсоңуз болот. 50 жылдык жолугушуу бул, оңой жолугушуу эмес. Ооба, жарым кылымда мынакей баягы 71-жылы мектепти бүттүк эле, ошондон бери көп эле жолугушуулар болду. Бирок 50 жылда дагы жолугушуу баягы не дейм, 50 жылды баягыдай эле 18 жаштагы кездегинде элестетет экенсиң, ошо жаш кезде эле болуп калат экенсиң. Эч баарыңарга ушу жакшылык каалайм. Өмүрүңүздөрдү берсин дагы ушинтип күлүп жайнап жүрө бериңиздер. Рахмат айланай. Рахмат. Эне айтсаңыз, ушул учур кандай учур деп кабылдап атасыз? Классташтарыңыздын баарын көрүп, Классташтардын баарын көрүп, бул учур өтө бактылуу учур. Мындайча айтканда ушу 2 кылымдын босогозун аттаппыз да. Арактан коштошуп, берактан аттап калдык. Биз өтө бактылуу экенбиз. Анан классташтар деген бирок 70ке чыксак да акылыбыз канча кирбеппиз. Эми токтоло баштаган кезегибиз экен да. Бирок эртерээк чогулуп калганбыз да. Бирок өтө жакшы болду. Канча күн жолуктуңуздар бул жакта эми Ошто? 3 күн. 3-үнчү күн да. 3-үнчү күн дагы эле ажыраша албай атасыздарбы азыр? Дагы эмне ушул табам деп ойлоп атасыздар эми? Сулайман тоо бүттү эми. Падамам. Алабырга бир ыйлатсыктап алып коштошонун чаткалыктар кетебиз да. Ооба, нары көстөптөн, Бул жактагылар бүт, Баткен, ар жактагылар бар да, нарак берек, Араван. Кетти. Ар кетип калышты. 2 баланы сүйлөтөм. Ооба. 2 жигитти деп коюңузбуз, 2 жигитти. Бала деп. Кана сүйлөй бериңиздер эми классташтык бактылуулук көзүрмөмдөр. Эми ал мезгил Шакаптар интернат баягы Кыргызстандын ар жеринен, биягы Баткен, Токтогул, Өзгөн, бүт Кыргызстандын бүт жагынан келип, кичинекей бала келсе кошкон. Биз ойлойбуз азыр немеден алып. Ошо бул Алла Таала Кудайдын кошкону деп не болобуз? Бүт ошо кече 2-3 күндөн бери ушу Татнакай өзүнүн кичине бала кездеги ошолорду ойноп күлгөндөрдүн баары эскерип, анча баягы мокумубуз канды десек болот. Анан ошол келип, Сулайман тоого чыйынып
Ilgerki şoktongон mezgilderdi elestетип берип кутуруп алдыңыздарбы? Kışlarda betine öpkende demek. Жакшы. Кана, кезек сизде. Buna biz bugün 51 yıllıkta жолугушуп аябай сүйүнүп турабыз. Баарыбыз жашпыз. Баягы булар кыздарыбыз кыз боюнча калыптыр, эркектери эркек боюнча калыптыр. Бала бойдон. Бала боюнча. Эч картайбаптыр да. Эч картайган жери жок. Ушундай дайыма ден соолугу чын болсун, баарыбыздын өмүрү узун болсун. Şu bala çaka menен ел-жұрт аман болойлу, жакшылыктар болсун. Тез-тез жолугушайлы. Амин. Мына аксакал. Келген бери чыгың. Классташтарыңызга бир өзүңүз. Ben şu klastaşlar менен сыймыктанам. Klastaşlarga жолугуп 50 жылга энергия алдык. Дагы 60 жылдыкта жолугушабыз деп ойлойбуз. Эң бактылуу адамдардын биринемиз, бардыгыбыз. Рахмат, рахмат. Турциядан келdi. Бул Турциядан келдиңиз сиз? Охо, ошакта жашайсызбы? Турцияда. Эс алып жүрөсүзбү ошакта барып, э? Бияка встречага келдим атайын. Келиңем аркаңкы аксакал, кел берека чыксаңыз. Ушу классташтык бакыт кандай деп элестетесиз, мисалы ушул башкаларга да үлгү иретинде айтып койсоңуз. Башкаларга айтканыбызда ар дайым ошо бир туугандай болуп жүрөбүз, и дагы ошо бир үй биленин балдарындай болуп дайым бири-бири сыйлап жүрүшөбүз. Анан бул баардыгы бир казандан оокат ичкенбиз, ошон үчүн бири-бирибизге абдан жакынбыз. Бир туугандан да жакындык мамиле, бул жерде. Бир туугандай. Рахмат. Мынакей. Сиз дагы ушу бир өзүңүздүн жүрөктөн чыккан сөздөрүңүздү көрсөңүз болот. Бардыгыбыз ушу классташтар ошол убактагы областтык деңгээлде жатак мектеп интернат болгон, бардыгыбыз ошол жерге барып бир билим алып, келечекте бир билимдүү болойлу деп, мына азыр ушу тургандардын почти бардыгы эле жогорку билимдүү болуп, жогорку окуу жайларда окудук. Мына эми азыр бала чакалуу, неберелүү, чеберелүү болуп калдык. Өзүбүзгө дагы убакыт таап, мына классташтар 40 жыл болгондо Сары Челекте жолуктук эле. Быйыл 50 жылдыкта Ошто жолугуп атабыз. Классташтар мына аман эзем болойлу. Ошол жердеги алган билимибизди, интернаттагы көргөн турмушубуздарды дагы биз бала чакабызга, неберелерге өткөзүп, аларды дагы бир жакшы адамдар болгудай кылып тарбиялайлы, дайыма ден соолук болсун. Жараткан бизди дагы 60 жылдык жолугушууларда бирге болойлу. Арабыз дайыма толук болуп жүрсүн. Дайыма ушу жакшылыктарда жолугушайлы. Сага да рахмат, ушу кызмат кылып бизди сыйлап келгениңе. Сага дагы ден соолук, бала чакаң менен аман бол. Дайыма ушу жакшылыктарда жолугуша берели. Мен айтканыңыз кесин аябай жакшы сөз болду мынакей. Кийинки энебизге сөз берели эне. Классташ деп ушундай сүйүнүп аткан учуруңуз болсо керек, э? Мына классташтарыңызга бир мактаныңчы мына. Şu klastaşlarımı körgüm gelip kolum sınsa da şularda köreyim de geldim ayavay suyunup kuvandı 18 yaşar kız bolup kaldı endi. Koldu ayaktan sürdü mü? Birge jatıp birge turduk ele bardığız bir uyda çoğayğanımız bardığız şu. Biraz şokurak okşayız ha böyle. Ballarım kadar çapsızdı. Bir yerde olur Sen de des olun, jakşı olsun, baldarını üzürün gör balam. Şunca apağını sıylap geleyinige. Rahmat. Arkabızdagı akalpak kiyip turgan aksakalga bereli. Biz bayağı 40 yıllıkta çoğulgan elek. Oşandan beri buna 10 yıl, 11 yıl ötüp kalıptır. 11 yılın içinde gelip baykaştırıp görsem bayağı vakit degen uçkan kuşlar bilmiyor öte öğretken 10 yılda da ançalı özgörüşler olup kalıptır. Klastaşlarımızın aldı çevreli boluptur. Kalganlarımızın bardığımızda 5'ten 10'dan nevereler var. Uşul özgörüştü baykadım da men. Kuda kalaza bardığımızda kuday den soğuluk verip aman bozduk. 60 yıllıkta da bir çoğulağız bir degen niyetimiz var. O min niyetinizlerge jettinizdер.
сөзсүз түрдө. Эне ушул эмне настроениеңиз жок? Ажыраша албай атасызбы? Жок, настроениям беш. Сүйлөйтпү классташтын. Кана сүйлөй бериңиз эне. Аяштарым чалым шартына байланыштуу келе албадым. Мен келдим ордуна. Аябай кубанычтамын. Ушу жакшынакай 2 күн, 3 күндөн бери эч бири-бирибизди эмне кыла албай, аябай жакшы өткөрдүк. Салкын төр деген жерде, эс алуу жерде болдук. Мен кубанычтамын. Бардыгына ден соолук каалайм, узун өмүр каалайм. Ушу бала чакабыз менен тынч болуп дагы көрүшкөнгө мен насип этсин деп айтам. Бул жолугушууга тойбой калдыңыздар. Дагы жолугушайын деп атасыздар. Эне сиз кимис болосуз? Классташ болосу? Шакафтардан болгом өзүм, шакафтардан Кандай таасирленип атасыз? Таасирленгендердин бардыгын көрүп, адам өзү бетине бириш кирсе дагы жүрөккө бириш кирбейт экен, көз ошо ойдон калат экен, бардыгынын көздөрү мөлтүрөп, ошо 18 жашта, 17 жаштагыдай эле сезип атам буларды. Аябай кубанычтамын. Мен батпай кетип атам. Немегечи жашоом ушунчалык ыраазы болуп, биз кандай бактылуу аталар, бактылуу энелер, бактылуу таята, бактылуу чоң ата, чоң энелербиз. Анан сенин апаңа мен суктанам, ушундай бала тарбиялаганына. Өмүрүң узак болсун улум. Ден соолугуң чың болсун, үй бүлөң менен тынч бол. Силер дагы ушу бизге окшоп 50 жылдык, 60 жылдыкка жетишкиле. Кудай кааласа 60 жылдыкка жетишебиз деген оюбуз бар. Ого чейин дагы жолугабыз деп тойбой жатабыз жолугушуугачы. Омин, айтканыңыз келсин. Сагынычтарыбыз али тарай элек деп ойлойм да. Дагы эле тарай элек десеңиз, Эми могу сүрөттөр үстү көрүп түшкөн сүрөттөрдү. Ошо суктанып карап отурабыз да. Ооба да, ар дайым сагынычыңыздарды ушул тасма аркылуу жазып турасыздар, Кудай буйрса. Анан мен неберем айтат, ой, эне сиздин классташтарыңыз барбы деп. Мен мына алтындай болгон классташтарым бар, көрсөтөм. Ооба да, конечно, албетте. Мактанасыз, ар кимге мактанасыздар, а? Аксакал, сиз да ушул топтун классташы болосуз да. Кандай ыйлап атасыз белем, жадам эле туруп алып ачкынын аркасында. Мен өзүмө фамилиямды айтпайм, муну тарыхта калат да. Менин аты жөнүм Таласбаев Көчөрбаев, Чаткалдан болом. 61-жылы Шакаттар Жатак орто мектебине келип окуп, 3 жыл окуп, анан 64-жылы Чаткалда окуп калдым. Мен бактым бар, классташтарым көп. Чаткалга барып 2 мектепте окуп, Жаңылтырдагы орто мектепти бүтүрдүм. Классташтарым Кудайга шүгүр көп. Анан эми баягы жерде биринчи окуп баштап, мен кетип калдым. Бирок ошого чакырышты. Себеби менен кийин келгендер бар. Кыргызылыкта тааныштык алар менен. Эми балам жашы ошондой экен. Төлүк эч нерсе жок, баягы өзгөрдү. Биз кубанабыз, кайгырабыз. Кайгырган ошол убактагы биздин азаматтар, классташтар көп кетип калыптыр да. Эми Алла Тааланын буйругу ошол экен. Алардын бала чакасы ден соолукта болсун, мына аяштарыбыз келди, билдирбей. Мен ошого кубанам да. Анан бир күнү бизде өтөбүз балам. Бирок ошого чейин ушу башыбыз биригип, бирибизде жокто, бирибизде жакшы күндөрдө жоктойлук, жаманчылык болбосун. Анан биздин муун өзгөчө муун, дагы айтып коеюн бул тарых үчүн. Биз ата мекендик согуш 45-жылы бүтсө, ошол согуштун бүлгүнү, жарасы бүтө электе, ачарчылык, баягы тоюнчулукка айлана электе туулган муунбуз. Гагаринди асманга учурдук. Атомный эмелер менен Американы коркуттук. Көскинамат деп Хрущевду вакыртып Американы коркуттук балам. Баягы Целинаны өздөштүрдүк биздин ошолор биздин убагыбызда да. БАМды курду биздин эмелер. Короче, мамлекетти көтөрүлүп турушу биздин көз алдыбызда өттү. Биз коммунизмди көрүп калдык. Коммунизм деген азыр эч ким билбейт. Күкүрт бир тыйын, туз бир тыйын болуп атканы, жат тыйын болуп атканы. Бул заманда айтсаң эл бар күлөт, баары бекер болгондо. Бекер окуткан, жогорку окуу жайында бекер тапшырган, билимиң болсо болду балам. Бекер дарыланып, бекер окуп, биз коммунизмди көрдүк аны. Эми баягы мектеп интернаттарда бекер тамак, бекер кийим, кийимден сонун акча эсептерди жаттык. Өзүнүн размерин берген. Анан эми балам, андан кийин дагы мындай да, дагы бир неме кылайын. Биз кылымдын алмашканын көрдүк. 20-кылымды 21-кылымга алмаштырдык. Биздин муун 2 доорду алмаштырдык. 2 доорду. Мына 1900 айдап 2000 жылга өтүп кеттик да. Туурабы? 2000 жылда алмаштырдык. Эми биздин муун абдан жакшы муун. Анан эң өкүнүчтүүсү, биздин муун дагы ошо көп болуп калдык.
баягы СССР деген кубаттуу мамлекеттин бизди чоңойтуп тарбия берген мамлекеттин кыйроосуна күбө болуп калдык. Ала бизди ачыштырган ичибизде. Азыркы бир тууган эки эл Украина менен Россия согушуп атат. Мындайды күтпедик эле. Армяндар менен Азербайжандар согушуп атат. Армияда mana şu жигиттерди көп армияда бир кылган. Ушул бардыгы бир форма кийип, бир качалдан тамак жеп, бир туугандай элек. Сен мен дебесең эгерде согуш болуп кетсе ошол убакта бириз жарадар болсок, жебелип калсак согуштан алып кете турган деңгээлде тарбиялаганда, сен кыргызсың, сен армянсың, сен орус дебей. Мен өкүнгөнүм ошол азыркы убакта жана улутчулдук, башка нерсе көбөйүп кетти, бөлүнүп жаруу. Ошону Кудай сактасын балам, анан сени апаң мына биздин классташыбыз. Атаңда жакштарып калдык. Сен баягы жакшы үй бүлөнүн баласың балам. Рахмат. Ушунча келип апаң сыйлап, апаң классташтарын сыйлап, анан бизди тарыхка калтырып атат. Ошон үчүн мен көбүрөөк сүйлөдүм балам. Ооба. Талдадым. Эң чоң белек, эң чоң белек, эң чоң. Буйруган күнү Алла таалам биз баягы убактылуу конокпуз бардыгызчы. Инсан убактылуу конок буда. Алла таалам алам дегенин да кетебиз. Анан бул урпактарыбызга калып калган жакшы болот. Небере чебере бардыгына эстеп коюп калат. Булардын уунушунан муун экен. Кылымдарды алмаштырды, доорду алмаштырган муун экен деп айтып. Туура айттыңыз, курман. Мына аябай сонун сүйлөп берди. Классташтарыңыздын эң алдыңкы сөзү болду окшойт, себеп дегенде аксакал тарыкчы окшойт. Тарыкты жакшы билет экен. Аябай сонун ирети менен сүйлөп берди, аябай грамоттуу. Бул аксакал мына ушул учурдан пайдаланып жакыныраак турсаңыз, ушул Балам, азыраак сүйлөйүн. азыраак, келиңиз. Мугалим сүйлөйт да, ошол мугалим 45 жыл. 45 жыл мугалим болдуңуз. Эми муну айтышып атат. Мен эстепчүмүн. Быйыл 9-чу отурушубуз. Турмуш азына толук келе. Мен 9-на чейин катышып жүргөн адам. Эндиги сүйлөштүк кече. 55-нчи отурушат. Алтын акыркы өкө калганча отура беребиз. Эки акыркы. Ниеттериңиздер ишке ашсын, ниеттериңиздер. Эки адам деген. Эки адам калганча мен туруп эле атам. Эми мугалим бит дали ишедеп жатты. Бу шакаттар өтө элги болгон. 3 класс, 4 класс bitti, 1 класс öldü. 3 класс, 1 класс oruslar. Ek kırgız klasslarda oşuna bitti. Anan men ayılda yaşayım. 51 yılqa. Okşoş. Bulaudu taң alışadı. 45 yıl. Ne battılar? 9-nчы endигисине Kuda kalada aman esen boldu. Bolsa men özüm üçün 55 yıldığını ötkörüyoruz. O men aytkanыңыздар келсин. 60 yıllık, 65, 70. Ahırga şeyimi söyledi. Ben o şöyle nerede söylegenler mi? 3 yıl kalsa 3. oturuş dedi. O oturuşa katışmayanlar. Yani nerede kalganlar aytıp koyanda balam. Bir men kalamıyorum. Aksı dep koydu. Alapka Cancan aksı da o östönüyor. Alapka aksı da o şöyle zona getip atkanlar kalganı. Yak leylek, batken, bişkekler ketti. Siz bu yakta kalasızbı? Balam var da bir balamla kalıp. Sözsüz türde. Gelgenden keyin 1-2 gün sözsüz жүрүп кетиш керек, сөзсүз. Балдарды, неберелердин жыттап дегенде. Мынакей урматтуу, бүгүнкү ушул 50-жылкы классташтар берирээк жакын келсеңиздер эми бардыңыздар, сүйлөдүңүздөр, а? Бардыңыздар. Кана аксакал катарлаштырыңыз. Мына эч ким калбадыбы сүйлөгөндөрдөн. Келиндер кайсылар? Макул. Эми негизги максат ушул сиздердин ар бириңиздердин элесиңиздерди ушул тасмага калтырып калуу болуп атат. Бул эң чоң белек, эң чоң тарых жана аксакал айткандай. Ар бириңиздер Кудай буйруса сиздерди эч ким 50-жылкы деп эсептебейт, эч ким 70 жашка чыкты деп эсептебейт. Мына аксакалдар айтты, бизди Кудай буйруса ден соолук берип турса, ар 5 жылда акыркы 2 адам калганга чейин жолго беребиз деп. Ошол тилектериңиздер ишке ашсын. Урматтуу, мына ушул 50-жылкыларды көрүп тургандар, 51-52-жылкыларды көрүп тургандар, мына сиздердин ушундай классташтарыңыздар болсо, келип мондай тез жолугуп, ден соолуктун баарында ушундай жолугушууларды өткөрүп, бири-бириңиздердин алыста калып кеткен баягы классташтык доорлорду бир ушул бетме-бет келип ушундай кол кармашып, эстешип,
Мына 3 күн бою эстештиңиздер да, сен мындай болгон элеңер. Сен мени мындай кылгансың деп, мисалы ошондо сен мындай элең деп, туурабы? Ошондой сөздөрдүн баарын айтып, ушундай бактылуулук, классташтык көз ирмемде өткөргөндөрүңүздөргө силерге өтө чоң таазим кылабыз. Себеп дегенде бул да өзүнчө чоң бакыт, туурабы? Бул да өзүнчө чоң бакыт, бул дагы ар кимге буйруй бербейт. Азыр урматтуу көрүүчүлөр, бири-биринен ажыраша албай турган ушу классташтарды биз дагы классташтык баягы таасир алып, биз дагы ушундай тартым калып жаткан учурубуз. Келиңиз. Ооба. Эң негизги аман болуңуздар. Ар дайым түгөл болуңуздар. Бактылуу болуңуздар. Кийинки жолугушууда Кудай буйрса ушинтип алдыңыздар да ушинтип тартып турайын, Кудай буйрса. Ким каякка барса ак жол сиздерге. Бирок эч качан сиздер карыбапсыздар дагы, чарчабапсыздар дагы ушул өңдөн, ушул жүздөн жазбай жүрө бериңиздер. Амин. Сага дагы өмүр берсин. Үйүндө бактылуу бол. Апаң менен өмүрүң менен апаң сыйлап, апаңызда турмат кылып, апаңдай болуп, бала чакаң менен, кошконуң менен бизге окшогон агаларың, эжелериңдей болуп, сен дагы 50 жылдыктарды өткөзүп жүрө бер. Үмүтүңө жет, тилегиңе жетсен дагы ишиңе ийгилик, өзүңө ден соолук, бала чаңа бакыт. Амин, айтканыңыздар келсин. Амин. Жакшы туруңуздар, урматтуу классташтар. Жашында классташ, оозуна бөрөк жармашканда менен өткөн. Айта бериңиз. Сыймыктана бизден министрлер чыкты. Азыр кетире. Сот 15 шакты врачтар бар. Геологтор, начальниктер, өкмөттөн ишерден туруп кетишет. Бардык. Эң эле простой мемит мугалим. Бой кишинен экологтор. Аксакал, мугалимдик кесип ошо соттордон дагы, министрлерден дагы ошол бардык ушу сиз айтып аткан чоңдордон да улуу турат. Мугалимдик кесип бул сиз тандagaныгызга эч өкүнбөйсүз. Мугалим ошолорду чыгарган, мугалим ошол сотторду чыгарат, мугалим ошол жана сиз айтып аткан тиги учкучтардын баарын чыгарат, ошол космонавттардын баарын. Ошон үчүн сизге таазим Аксакал. Эң туура кесип тандоо. Let's go. Yo, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta... Жолугушуулардын мүнөттөрү бүтүп баратат. Кудайым буйрса дагы жолугабыз деген ниетте тарап кеттиңиздер. Урматтуу көрүүчүлөр, ушул энебиз дагы жогоруда биз көрсөткөн адамдардын, эжелерибиздин, агаларыбыздын классташы болуп эсептелинет. Азыр турмушка байланыштуу көл жергесинде турмушка чыгып, ошо көлдүк болуп кеткен. Чынын айтканда, мына кыскасын айтканда. Кандай таасирлендиңиз эже? Ушул классташтарды көрүп, бир ушундай атайын классташтар менен башкача бир бакыт болсо керек, классташтарды 40 жылдыкка кезиккенде карганыбызды байкап, аябай ыйлап, баарыбыз ыйлап, өңгүрөй ыйлаганбыз. Бул жолу кубандык баарыбыз бири-бирибизди көргөнүбүзгөчү. Ушул бар экенибизге, бири-бирибизди көрүп атканыбызга кубандык, амандыгыбызга. Ушунчалык сагынычтарыбыз тарап, жыргап, сүйүнүп, сурашып бири-бирибизден. Өмүр баяндары сурашып, эмне кылып оокат кылып атат, эмне кылып жашап атышат, канча балалуу болду, бүт суроолорду берип, ар бирибиздикин внимательный угуп, жашынакай отурдук да, ушунчалык тоюп калдык да, аябай. Кандайсы? Эмебиздин баары тарады. Жашынакай болуп отурдук, жашынакай басып, бийлеп, ырдап, бири-бирибизди түшүнүп, анары. Бийлеп, эми жакшы болду, мен аябай ыраазы болуп калдым. Уюштургучтарыбыз анара, тиги Тажидин, тиги шайыр, дагы ким эле? Канайым. Калбүйлөр уюштуруптур, ошолорубуз абдан активный иштеди. Тетиги Атамбектин колуктусу Канайымга аябай ыраазычылыгымды билдирем. Тим эле биздин келиниздей кызмат кылды го. Баш аягына чейин бүт баарын контролдоп, баар нерсени өз убагында
эме кылып подавать этип атты да. Ушундай жакшы келин экен. Таждинибиз сүйүнүп, мурункудан башкача возраст өткөн сайын башкача мамиле болуп калат экен да. Туура айтасыз, туура айтасыз. Жакшынакаев ар бирибизге келип, ордорду менен айтып, ордорду менен сурап, ордорду менен тартибиз менен баарыбыз отурдук. Өтө катуу кетпей, өтө акырын кетпей, нормальный тон менен. Себеби 60-70 жаш адамдын акылы токтойт турбайбы? Жаман жакшынын айырмасын уже билип эмес токтойт экен. Ошол бизге влиять этти деп ойлойм. Ошол бизди окуткан мугалимдерге рахмат интернатта. Интернатта бир жерден тамак ичип, бир жерден сабак, бир жерден бүт баардыгы бир жерден да. Жаткан жагыбыздагы жатаканаларыбыз дайым чогуу жүрүп, баягы бир үй бүлөнүн балдарындай болуп калат экенсиң да. Обыкновенный мектептикиндей эмес, башкача мамиле болот экен. Эми ушул жерде дагы бир эжебиз отурат. Ушул иш чаранын уюштуруучусу деп жанатан бери өткөндө дагы классташтардын жоонтобу менен жолукканда да ушул Анаркан деп атыңыз аталып атты. Ушул уюштуруучу катары, уюштуруучулардын бири катары айтсаңыз, ушу классташтар менен жолугушуу бул кандай жолугушуу? Башкалардан айырмасы эмне? Эч айтпа да. Буларды келет деп сүйүнүп, кубанып, эми канча классташтарым келет деп жол күтүп, баары келишти аман эсен. Мен сүйүнүп атам, качандан 50 жылдан бери көрүшпөгөн мына Сейдени мен кече көрүшүп отурбаймынбы? Чаткалдан келем классташым. Бири-бирибизди көрбөгөнүбүзгө 50 жыл болду да, бүткөнүбүз 70 жыл болсо, эми ону белгилеп, биз Кудай кааласа 51 жылдык кылып белгилеп отурабыз. Мен эми Олянын айткан сөзүнө мен да кошулам, агайларыбыз аябай жакшы болгон, ошон үчүн баардыгыбыз окуп, билим, талим алып, ар кимибиз ар жакта иштеп аттык. Мен болсом өзүм Алапкы районунан болом. 82-жылы Ошко келгем. Ошол бойдон Кыргыз Телекомдо иштеп, пенсияга чыгып, 4 баланын бактылуу апасымын, 2 ұл 2 кызым бар. Үчөөсү Россиянын жараны, бир кызым Ташкентте. Эми ардам кошуп коюш керек деп Мирзиевдир. Эмне айтмакчымын, классташтарыма дайыма ден соолук, узун өмүр, мындай жолугушуулар дагы өтө боло берсин. Тез жолугуп турсак картайбат болушубуз керек. Жашарып, ырдашып, бири-бирибизди көрүшүп дегендей, баарылашып дегендей. Мен эми аябай кубанычтамын, баардыгын жакшы кетирдик деп ойлоймун. Дагы калып калган конуктар бар экен, сүйүнүп дагы булар менен да коштошоюн деп өзүм дагы бул Куторду, Кебесини, Сейтенени, Шайырды, Ойланы чакырып, эртең булар жол тартышат. Эртең 21-inde Өмүркан там чыгышат, саат 1-де. Чолпонат. Бишкекке учам. Бишкекке, макул эми адаштым. Сырыны Бишкек эме учасың да. Үй тарабына учат да баары бир эми үйгө жакын. Сейдени досум болсо эртең Чаткалга жөнөйт. Машина менен зуулдаган ауду менен. Мен коштошуп кала берем, бирок коштошкум эч келбейт экен. Мына ошончо өтсөм дагы булардын кыялбастан чуркап, ушуга калып калыптыр экен деп сүйүнүп, ушул жерде биз дагы баш кошуп мынтип сүйлөшүп отурабыз. Кудай кааласа баардык классташтарыма ден соолук, узун өмүр, эч качан оорубагыла, дайыма контактта болойлук, сүйлөшүп турайлык, баарлашып турайлык, жашылыктарга, тойлорго чакыргыла баралык. Биз эми төлкө жеп иче турган күнүбүз, ойноп биле турган убагыбыз экен. Ошон үчүн баардыгыңарга оштон салам, Анаркан. Рахмат. Эми ушул ортодо турган мен апам албетте. Мен сүйүктүү, ыйык бул дүйнөдөгү адамым. Апа ушул учурдан пайдаланып сиз да сүйлөп койсоңуз болот. Өткөндө дагы классташтардын жалпы тобуна сүйлөгөнсүз. Мына азыр ушу Анаркан, Оля деген классташтарыңыздын жанында отуруп өзүңүзчө кандай, мына Шайыр деген да классташыңыз жакында келет. Кандай таасирленип атасыз апа? Мен деле ушулардын айтылган сөздөрүнө кошулам. 50 жыл болсо, жана ойногондой эле өтүп кеттир. Мына эми ошол жылдан бери бири-бирибизди көрүшпөй, мына эми көрүшкөнүбүзгө мен чоң рахматымды айтам. Ушу силерге Анаркан, ушулардан немелер рахмат. Ушуларды баардыгыбыздын башыбызды коштурган силерсиңер деймин. Туурабы? Ооба. Бири-бирибизди көрсөткөн силерсиңер энди.
Силер аман болгула, балалуу чакалуу болуп, баардыгыңар кыздар, балдар бактылуу болуп, ушу небере чеберелерди жетелеп, неме үйлөрдү кошо жетелегиле, бактылуу болгула, өмүр эч оорубагыла, чын ден соолукта дайыма жүргүлө, ушу небере чеберелерди жетелеп, балбай байбиче болуп жүргүлө. Амин айтканыңыз келсин. Разымын. Ошқа құш келіпсің? Рахмат. Неме? Мен балдарым айтпай кеттім, неме? Daha беріп қойсын ба? Небелерім айтпай кеттім. Айтатты бұл. Айттыңыз, екі бала, екі қызым барды. Небелеріңізді айттыңыз. Эми урматтуу бүгүнкү ушул акыркы ушул жолугушуунун көз ирмемдери эми албетте дагы 10 жылдан кийинби же насип буйруган күнү дагы жолугушуп өтсөбүз деп турган классташтарга ушул учурдан пайдаланып биз дагы ден соолук каалайбыз, узун өмүр каалайбыз. Сиз болсо эртең көлгө аман эсен жетип алыңыз, ордоңузга аман эсен конуп алыңыз дегендей. Неберелердин жытын жыттап сагынгандырсың неберелериңизди. Сагындым. Ушуда иле берейин деп турат, сорго турат элибиз дагы. Мен өзүмдүн апакем да эртең Кудай буйрса жолго чыгат, чаткалга, биз көнүп калганбыз чаткалга канча саат болсо дагы жүрө беребиз. Биз коштошпойбуз, кийинки жакшылыктардан, кийинки дагы ушундай жолугушуулардан жолукканга чейин сен аман тургула деп гана айтабыз. Туурабыңдар канча? Жакшы тургула, классташтар. Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, сиздер ошол ата-энелердин жолугушуусуна күбө болдуңуздар. Мынакей сиздерге да ушундай каалык насип этсин. Алды чебере көрүп калгандар, кыбыра көрөйүн деп калгандар, мына ушул 50 жылдан кийин, жарым кылымдан кийин дагы жолугушуп, албетте буга чейин эле жолугуп келишкен, бирок азыркы жолугушуу да өзгөчө экендигин баса белгилеп айтып өтүштү. Ата-энелер аман болсун, ар дайым көңүлдөрү чөкпөсүн, көп жашашсын. Ушул биздин төрүбүздө урмат сыйга бөлөнүп, бактылуу каалыктын доорун сүрө берсин. Аты жөнүм Өмүрзак Азимкулов, жакшы туруңуздар.